калды. Мектепте окуган бала. Аба мен кенже уулу калды. 6-да окуйт эле уулу. Анан 2 небереси калды. Жеңем. Анан келин, үкөм. Анан ол баласы менен калды. 6 жыл болду эле балалуу болду. Быйыл балалуу болду эле да ошо. Ошо калып кетти ол башка жакта жашайт эле. Атасына келген экен түнү жамы жаганда балам калып эле ошо жерде жатып калды десе ошо жерде калып кетти. Онда семьясы менен басып калды. Абам өзү жалгыз калды. Эч кимсе калбады. Мердеши Коргонбаевтардан бир үй бүлө 4 баласы атасы апасы менен 6 кетти да эч кимсе калбады берди. Эми акелер туугандары бар өздөрүнөн эч кимсе калбай калды да. Эми айла жок экен эми. Издеп атат эч кимсени таппай атат азыр. Дагы мына министрликтен келди. Эл ошончо келди, карашып атат. Ошолорго аям рахмат. Мына берде азыр 10 чакты үй калып кетти да. Бирөөдөн 3 кетти, бирөөдөн 2 кетти. Ата энеси кетти, балдары калды. Азыр Россиядан балдары келишти. Эми айла жок экен эми. Сабыр кылдан башка айла жок экен. Сабыр кылабыз эми. Издөө иштери кече кечке МЧС менен эл чогуу издедик. Каздык аяк бияктарды табылбады, бирок бүгүн эми жогору жакты суу тосуп турат. Ошондон сууну өткөзүп мына күн басылып калды. Кудай кааласа кар жаады. Азыр элдерибиз чогулуп атышат. Жардамдашып бүгүн кечке да издөө иштерин жүргүзөбүз. Күн алыш эле ушул айыл башчылары менен күндө сүйлөшүп эле кооптуу жерде жашагандардын баардыгын чыгарыла деген чараларды көрүп келе жатабыз да. Бул үй бүлөлөргө дагы эскертмелер берилген. Мен мындан 3 күн мурун келип айыл баш экөөбүз келип айтканбыз. Бул жерде эми кооптуу жерлерде ошо элден ушул жер жарака болуп шишип калыптыр деген жеринен келип эскертүүлөр берилип кеткен да. Буга чейин бир ай мурун келип бул жерден МЧС адистери келип булардан тил кат алып кеткен. Көчкү 2003 жылы пайда болгон көчкү экен. Азыр мына биздин адистер 2003 жылы берилген биринчи корубунан алып келди. Ошондо эле ушул жерде жашаган кээ бир үйлөргө эскертүү берилген экен, көчкү чыгарылыш керек депчи. Андан кийин акыркы жолу эскертүү мына быйыл 28 мартта 28 мартта алып келип беришиптир. Андан кийин мына губернатор да айтып атат, келип айылдагылар менен чогулуп сүйлөшүп көчөлөр деп баардыгына түшүндүрүү иштерин жүргүзүп. Андан кийин 2 күн мурун айыл өкмөтүнүн башчысы келип ушул жерде жашап аткандарга мына жарака чоңоюп бара жатат, көчкүлө деген маселелер менен дагы келип туруп жолугуп сүйлөшкөн. Макул, биз көчөбүз, эртең көчүп чыгып кетебиз дешип 7 кишинин тил каты жүрөт. Айыл өкмөтүнүн башчысынын ордундачы тил катын берип коюшуп ушу көчпөй жүрө беришкен да. Ошонун кесепетинен мына бүгүнкү күндө жалпы 11 үйдө жер көчкү басып калып атат. Анын ичинде 7 үйдө адамдар жашап атат, 4 үйдө эч ким жашаган эмес экен. Жалпы көрүү жөнүнөн бүгүнкү күндө ошол үйдө жашагандардын саны 24 киши болду. Ошол 24 киши жок деп изделип атат да азыркы мезгилде. Бизди советке кылып досум. Сумка.